Саламатсыздар урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Арча медианын эфиринде мурдагы бажы кызматынын төрагасынын орун басары Райымбек Батырайымовго тиешелүү болгон мүлктөрдүн мамлекеттин эсебине өткөндүгү жөнүндө талкууламакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто иликтөөчү журналист Арген Бактыбек уулу. Арген, саламатсызбы? Саламатсызбы. Арген, алгач эле суроо негизи эле ушул азыркы болуп аткан мамлекет тарабынан болуп аткан Матраимовдун мүлктөрүн мамлекетке кайтарып алуу боюнча жүрүп аткан иштерге, аракеттерге кандай баалайсыздар? Мына мурун дагы Матраимов 2 миллиард сомду айыппул төккөндө ушундай суроолор болгон. Мүлкү эмне болуп атат, андай мамлекет колдонот деп. Жок дегенде бир жакшы мындай позитивдүү мисал бар. Ал жанагы Элдорадо соода борбору. Ал мамлекетке өтүп, чын эле азыр ал жерде соо ачылып, көптөгөн биздин ишкерлерибиз, жарандарыбыз ошол жерден кызмат алып жатышат. Негизи Камчыбек Ташиев мына Матаймактан 8 миллионго бааланган мүлкү мамлекетке алынды деп айтканда эле бизди аябай ушул маалымат кызыктырган. Ошол үчүн издей баштадык. Анткени Матраимовдун мүлкү Кыргызстандагы, Дубайдагы бул мындай жаңылык деле эмес да. Мурун журналисттер менен баардык тизмеге иликтөөлөрдө чыгарып көрсөтүшкөн. Анан болжолдуу бааларын да чыгарып көрсөтүшкөн. Биз ошол маалыматтарды чогултуп, ушул жаңы иликтөөбүздө анын баарын көрсөтүп бердик. Ал жерде 80 миллион ал бери жагы деп калышы мүмкүн. Матраимовдун андан дагы көп байлыктары бар. Көбүн чет өлкөгө да алып чыгып кеткен. Мисалы ошол эле Дубайда квартирасы. Азырча бизде маалымат жок. Дубайдагы жана чет өлкөдөгү активдер эмне болгон? Күтүп туралы. Мүмкүн эл аралык инструменттер аркылуу ошол мүлктү дагы мамлекетке кайтарып алса болот дейм. Бирок биздин иликтөөбүздө биз далилдей алдык. Мурун журналисттер Кыргызстандагы көрсөткөн мүлктөрүн көбү азыр мына УКМКнын талабы менен арестке алыныптыр. Кийин четинен ушинтип мамлекеттик мүлк фондуна кишинеден өтүп сатыкка чыгып анын акчасы бюджетке кайтарылат деп мындай азыр карап туралы, байкап туралы. Анан ошол эле сиздердин иликтөөңүздөр боюнча дагы кененирээк айтып берсеңиз, кандай мүлктөрү такталды, кандай мындай кандай божомолдор бар, кайсы өлкөлөрдө, мисалы Дубайдан сырткары деле Кыргызстанда билебиз, Кыргызстандын олигархтары деп коебузбу, азыр Дубайдан эмес башка өлкөлөрдөн дагы мүлк алуу тенденциясы байкалууда да. Ушул мен жана айткандай эле Кыргызстандагы мүлкү ал мындай жаңылык деле эмес. Баары тизмектелип, баары сүрөттөр менен, видеолор менен мурун эле чыккан. Аны Азаттыктын иликтөөлөрүндө, ОСРПнын иликтөөлөрүндө көрсө болот. Ошол эле жанагы эң чоң особняк, вилла, ал Арчадагы вилла. Ошол эле болжолдуу баасы, биз мындай эксперт эмеспиз, бирок биз башка жарнамалар менен салыштырганда ошол ВИП шаарчадагы үйлөрдүн баасы менен салыштырганда бери жагы эле 4 миллион доллар болду. Жери дагы абдан чоң, ичи дагы аябай мындай аябай кымбат салынганы көрүнүп турат. Мындан мурун факт чектеги коллегаларыбыз ушул тууралуу иликтөө чыгарган. Ичинде спорт зал бар, жанагы айнекке жазылган пирамида бар, эстеликтер жана башкалар. Анын баарын баасын эсептеп чыкканда мүмкүн 4 миллиондон да ашышы мүмкүн. Бул бир эле Бишкектеги вилласы, андан сырткары канча деген батирлери бар, офистери бар. Мына биздин өздүк булактарыбыз жанагы Байташ Тауэрдеги коммерциялык жайларды дагы мамлекеттин пайдасына алынды деп чыгарышты. Биз иликтөө дагы муну айтканбыз, иликтөөдө дагы айтканбыз, биздин өздүк булактарыбыз ушуну тастыктап беришкен. Мына эми УКМК дагы тастыктап берди. Эми ушул акчанын баары бюджетке салынат деп мындай карап байкап туралы. Анан негизи эле Матраимовдун иши боюнча алсак, өзүнүн издөөгө салынуусу, эгер мисалы алып карасак, мындай хронологиялык жактан алып карасак, алгач ага тиешелүү кишилердин баардыгы кызматтан алынып, кээ бирлери түрмөгө отургузулуп, анан бир канча убакыт өткөндөн кийин өзүнүн издөөгө салынуусун сиздер кандай бааладыңыздар? Эмне үчүн мисалы деген азыр ошол эле соц тармактарда айтылып жүрөт, бул Матраимов даярданууга, кайсы бир капиталын алып чыгып кетүүгө, өзү дагы өлкөдөн чыгып кетүүсүнө убакыт берилди окшойт деген божомолдор айтылууда да. Сиз ушул божомолдорду кандай баалайсыз? Негизи эле ооба шектүү жагдайлар бар, бирок
Ең бастысы мына жарандық қоғам ушул Матраимовтың кланы жоқ кылмыш керек деген талаптар мурунку реакцияда митингтерден башталып айтыла баштаган. Кийин журналисттер дагы өздөрүнүн иликтөөлөрүндө ушул кландын таасири жөнүндө канча деген иликтөөлөр чыкты. Ооба, мындай бир карасаң бир мындай саясий тирешүүдөн улам болгондой болуп жатат, мындай сезилип жатат, бирок мындай так фактылар болсо азырча жок. Эң башкысы Кыргызстандагы саясат абдан динамикалуу, бул окуя дагы ошону тастыктап жатат. Кандай таасириң болбосун, кандай акчаң болбосун, бир заматта эле абал өзгөрүп сен ушундай качканы мажбур болосуң деген мындай бир да бир сигнал болду окшойт. Азыркыларга дагы азыр дагы мындай таасирим бар, акчам бар, бийлигим бар деп отурган адамдар ушундай мындай ойлонуп аларга сабак болушу керек деп ойлойм да. Бул саясий абалдан улам ушундай абал жаралдыбы, Матраимовго атайын качып кеткен убакыт бериштиби, азырча муну тастыктаган бизде так фактылар жок, бирок убакыт өткөндөн кийин мүмкүн дагы мунун дагы детальдары ачылып, мүмкүн дагы ушундай изилдөө иликтөөлөрдү чыгарабыз. Саясий таасири демекчи, ошол эле мисалы убагында Матраимовдун колдоосу менен кызматка келгени, кайсы бир мандат алган же болбосо ошонун артынан кызматка отурган кишилердин көпчүлүгү кызматтан алынганы менен дагы деле мисалы жогорку бийликтерде мындай жогорку бийлик эшелонунда Матраимовдун кишиси деп убагында айтылып келген кишилердин отурганы бул жашыруун эмес да. Негизи сиздин оюңузча, сиздер ошол теманы баштан баштап мындай көтөрүп келе жаткан адам катары, сиздин оюңузча бул кишилер кандай түрдө тазалануу кандай түрдө жүрүш керек болчу? Матраимовдун бети ачылгандан кийин, мыйзам түрүндө бул мындай таанылгандан кийин уру экендиги. Негизи абдан жакшы суроо. Бул суроону бизге чет өлкөлүк коллегаларыбыз дагы, жергиликтүү коллегаларыбыз дагы берип жатат. Түшүнүп жатабыз. Бул клан менен күрөшүү абдан оор, анткени баары бири бири менен байланыштары бар, бирок ачык колдоп келгенде. Мисалы ошол эле Жогорку Кеңештеги депутаттар, алардын аттарын биз ачык эле айтып келатабыз. Биздин каналды карасаңар, ар бир депутат тууралуу иликтөөлөрдү чыгарып жатабыз, материалдарды, эксплейнерлерди жасап чыгарып жатабыз. Ошол жерде аттарын так эле айтып жатабыз. Мисалы, эмне үчүн ушул Раим Матраимовдун оң колу, сол колу болуп жүргөн Ражабалиев менен Боронбаев эмне үчүн депутат болуп азыр Жогорку Кеңеште отурушат? Бул суроону биз мурун эле бергенбиз, алардын өздөрүнө дагы чалганбыз. Силер ушинтип коррупциялык схеманы түзгөм деп мойнуңарга алып туруп ушул Жогорку Кеңеште отурган кандай укугуңар бар деп сураганда, алар бизге так жооп бере албай коюшкан. Силерге жооп бере коелу деп суроолордон качып жооп бербей коюшкан. Эми алардын ою кандай өзгөрдү билбейм. Мына Матраимов алардын жакын досу качып жүрөт, мүлктөрү арестке коюлуп жатат. Эми бийлик эгерде чын эле ушул Матраимовдун таасири менен аягына чейин күрөшмөй болсо, ушул эки адамды жок дегенде Жогорку Кеңештен кетириш керек. Андан сырткары ачык колдогондор, ачык колдогондор Жогорку Кеңеште дагы бар. Мисалы Надира Нарматова, Шайлообек Ниязов, Улкан Тургуновадан бизнес өнөктөшү Козуев. Бул адамдардын жоопкерчилиги дагы каралыш керек. Мындан сырткары дагы мындай орто деңгээлдеги чиновниктер дагы бар. Алардын жоопкерчилиги дагы каралыш керек. Ушул коррупционерлерди колдоп коштоп жүргөндүн баары мындай бир жок дегенде кызматтан кетиш керек да. Жок дегенде. Кээ бирлери соттолуш дагы керек, анткени коррупциялык схеманы түзгөнүн мойнуна алышкан. Буга эч кандай деле жанагы айыппулдан башка эч кандай жаза алышкан эмес. Анан ошол эле учурда дагы бир нерсе, бул ошол мүлктөрдү алуунун схемасынын негизи эле канчалык мыйзамдуу дейбизби, же укук талаасында болуп аткандыгы. Мисалы бул бизде деген көп нерсе саясатка байланышып калып, анан саясатчынын эрки мээнли болуп атпайбы, саясатчылардын же бийлик башындагылардын эрки мээнли болуп атпайбы, бул кийин кайсы бир убакыт өткөндөн кийин укуктук талаада талаш жаратпайбы?
Негізі мен юрист емеспін, бұны юридикалық жағын тақ түсіндіріп бере алмаймын. Бирок біз азыркы болып жаткан процедураларды көрдік. Мисалы біз электронды жасап жатканда ошол біз атаган мүлктөр УКМКнын талабы менен арестке коюлган болчу. Кийин УКМК маалымат чыгарды, бул мамлекетке өттү деп. Так өттү деп чыгарышты. Бирок бул ал мүлктүн айтылган 80 миллиондун бир эле бөлүгү. Мындан кийин дагы маалымат чыгарылыш керек, дагы башкалар мамлекетке өттү деген. Эми мен оюмча Матраимовдун мүлкүн мамлекеттин пайдасына алып коюу бул мыйзамдуу эле деп баалайм. Анткени адам өзү коррупциялык схеманы түзгөн, мына ушул акчанын ушул кирешени кайдан тапканын тастыктап бере албаса, ошондо бул мыйзамсыз киреше болуп саналып калышы мүмкүн да. Мен эгерде юрист менен интервью алсаң, юристтер деле ушундай түшүндүрүп берет болуш керек. Эгерде сен кирешеңди, мүлкүңдү, байлыгың кайдан экенин тастыктап бере албасаң, ал мыйзамсыз болуп саналып калат да. Анан дагы бир суроо бул, мисалы Матраимов кеткени менен ошол баже дагы, сиздин оюңузча баже дагы система, Матраимов курган система коррупциялык системанын азыркы абалы кандай, бул иштеп атабы же азыр толугу менен жоюлду, баже дагы коррупциялык абалды кандай баалайсыз? Эми азырча мындай ачык фактыларыбыз жок. Убакыт менен мүмкүн пайда болор. Бирок эң башкысы мына статистикада көрсөтүп жатат. Бажыдагы төлөмдөр, бажында дагы чогулган акчалар көлөмү азыр көбөйүп баратат барган сайын. Бундан биз өзгөрүүлөр болгонун байкасак болот. Бирок бул абалды мындай журналисттер, жарандык коом активисттери дайыма мындай көз салып байкап туруш керек. Ушул иликтөөлөр мындан мурунку иликтөөлөр ошондон деле болгон да. Бир эле айлык көлөмү жана журналисттердин иликтөөсү менен бажыдагы коррупция аныкталды. Кийин дагы ушундай болуш керек. Коомго ачык маалымат жетиш керек. Баары мындай орусча прозрачность дейт, прозрачность болуш керек. Баары мындай алакандай көрүнүп туруш керек. Мына биздин атканамерлер дагы цифровизация өткөзөбүз деп көрсөтүп жатышат. Бажыда дагы цифровизация толугу менен болуш керек. Эч кандай мындай компьютердан сырткары, камерадан сырткары иштерге бара албагандай кылып жасап койсо, ошондо ишеним көбүрөөк болобу деген ой бар да. Анан ошол эле учурда, мисалы, Матраимов жөнүндө бул кызматтык иликтөөлөр болобу дейсизби, же укук коргоо кызматтары тарабынан мындай ачык айтыла баштаган учурдан кийин деле Матраимовду бир канча жерде көрүп аттык. Ошол эле мечиттин ачылышында, дагы башка жерлерде. Сиздер ушул, негизи ушул нерсени кандай бааладыңыздар да, бул Матраимовдун элдин колдоосун алып калууга болгон акыркы аракетиби, же болбосо негизи эле повесткада турганын сезип, мындай бир эл алдында өзүн актап кетүүгө болгон аракет болдубу? Негизи ооба, ушундай өзүн актаганы бир аракеттер деп ойлойм. Андан сырткары дагы азыр деле биз тарапташтарды интернетте көрүп жатабыз, бирок алар мурдагыдай ачык сүйлөй албай калышты, бирок анонимдүү аккаунтлардын артынан жамынып дагы актануу аракет кылып жаткандарын көрүп жатабыз. Мисалы кечээ мен ТикТокто көрүп калдым, бир аккаунт Райымбек ачыктыр, ал жерде кайра эле баягыдай журналисттерди каралап жатат. Матраимов кайра бийликке келет, ал тапкан адам деген маалыматтарды таратып жатышат жана көрүүлөрдү дагы жакшы топтоп жатышыптыр. Эми бирок мурдагыдай фейктер менен жабыр атака албай калышты да, мындай чабуул албай калышты. Мына өзүнүн интернеттин бир бурчунда колдогондору ушундай аракеттерди азыр жасап жатышат. Алар кандай эффективдүү болобу же болбойбу азырча билбейбиз, бирок ушунча фактылар болуп туруп, ушунча мындай УКМК өзү тактыктап жатса, ал коррупционер экенин, кайра репутациясын мурдагыдай деңгээлге алып келиш мүмкүн эмес го деп ойлойм да. Анан жакшы, сиз фейктер жөнүндө да сөз кылып калдыңыз. Эгер эсиңизде бар болсо, ошол реакция, же болбосо жалпы эле журналисттик иликтөөлөр аябай жаңыдан чыгып эл арасында катуу талкууга алынып жаткан убакта, ошол айрыкча Facebook социалдык тармагында бул көп тараган болчу да, фейктердин. Ошол убактагы фейктер, азыркы фейктер, негизи эле сиз фейктердин бетин ачуу боюнча дагы иштерди кылып келгенсиздер. Анан ошондо
фейктердин канчалык мындай өзгөрүүлөрү байкалууда, фейктер канчалык ошол убакыттагы күндүн повесткасына таасир берди сиздин оюңузча? Себеби дегенде чын эле ошол Матраимовдун бетин ачкан кишилерди азыркы күнгө чейин жамандап келген мындай ошол убакыттагы фейктердин артынан улам азыркы күнгө чейин өзү акталбай келген кишилер көп да, эл көзүнчөчү. А бул деген Американын акчасын алып жасады да деген сыяктуучу. Негизинде ушул фейктер абдан коомдун таасирин өзгөртүп жатышкан өз убагында. Мисалы ушул Матраимовдорду колдогон фейктер тууралуу айтсак, реакция чыкканда активисттерди каралап, журналисттерди каралап, болбогон маалыматтарды тастыкталбаган фактыларды, ачык эле жалган жалаан маалыматтарды таратып жатышкан. Абдан өкүнүчтүү, бирок бул абдан эффективдүү болгон өз убагында. Бирок ушул Матраимовду колдогон фейк тролдор абдан калды. Мындан түшүнсө болот. Баары жалданма, баары акчага иштеген мындай бир чын жүрөгүнөн колдогон адамдар эмес. Атайын жалданган, буга акча алган бир адистер экени көрүнүп эле калды да. Арген мырза, азыркы убакытты алып карай турган болсок, негизи Матраимовдун жалгыз эле Кыргызстандын бийлигин коррупцияга каршы күрөшүндө негизинен көбүнчө эле ушул Матраимовдун аты эле айтылып келет да, ушул азыркы күндөгү жалпы эле коррупцияга каршы күрөштүн абалы кандай болууда? Бул саясий өч алуу деген дагы пикирлер көп, ошол боюнча дагы айтып берсеңиз. Негизи эң башкы коррупционерди деп мындай коррупциянын символу болуп Матраимов аталып калган. Эми мына аны казага тарткан аракет кылып жатышат. Бул абдан мындай жакшы сигнал баарына, бирок негизи эле ооба коррупция менен күрөшүү мындай тандалма жолу менен болуп атканын биз байкап турабыз. Бирок ушул Матраимовдун окуясында мындай чекит коюу абдан маанилүү болчу. Кийинки ушул коррупционерлерге бул сабак болобу деген мындай ой бар да азыр. Мүмкүн алар мындан сабак алышат. Жана башында айтып кеткендей эле, кандай таасирин болбосун, канча акчаң болбосун, акыры эң жакшы болгондо ушундай чет өлкөгө качып кетесиң, эң жаман сценарийде түрмөдө отуруп каласың. Баары ушундан сабак алса жакшы болмок. Азыр кыргыз өкмөтү сиздин оюңузча негизи чет өлкөдөн Матраимовдордун мүлкүн же болбосо өзүн экстрадициялоо боюнча кандай жумуштарды алып барыш керек? Себеби дегенде биз билебиз, Матраимов жалпы эле Кыргызстандагы укукта кылмышкер деп табылбаса, бул чет элдик ошол башка Интерполдун дагы өзүнүн тизмесине кирген кишилердин бири. Анан список Магнитский тизмесине да кирип аткан. Ушулар боюнча дагы Кыргызстан азыр сиздин оюңузча эл аралык аренада кандай жумуштарды алып барыш керек? Менин оюмча Кыргызстандын бийлигинде Матраимовду жоопко тарткан бардык инструменттери бар. Эл аралык келишимдер бар. Керек болсо ушул Матраимов жанагы санкциялардын тизмесине кирген. Ошол инструменттер аркылуу, ошол каналдар аркылуу Матраимовду жоопко тартканы бардык шарттар бар. Жок дегенде анын мүлкүн алып коюуга шарттар бар деп ойлойм. Негизи мындай бийликтин каалоосу болсо эле мындан ары иштерди алып барып мунун баарын кылса болот. Бирок ал тез болбойт. Эл аралык иштер дайыма көптөгөн документтерди талап кылат, убакты талап кылат, соттошууну талап кылат. Ошонун негизинен менин оюмча Матраимовду жоопко тартканы толугу менен толук бардык инструменттер бар. Мунун баары менен колдонсо болот. Анан биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Акыркы суроо негизи эле Матраимовдордун схемасын бетин ачууда, негизи эле анын үй бүлөсүнүн жалпы эле мындай бир жалпы кландык коррупциянын бетин ачууда журналисттердин эмгеги чоң болгон. Журналисттер буга чейинки президент эмес, андан мурунку президенттерди ошол эле азыр ошол иликтеп карап көрсөк 2014 жылдардан баштап айтылып келе жатыптыр да, Матраимовдордун иши, Матраимовдордун коррупциялык схемасы боюнча ошол негизи эле ар кандай журналисттер, ар кандай
мындай кысымдарга туш болду, бийликтен куугунтук жеген журналисттер көп болду да, ошол журналисттердин эмгегин жөнүндө дагы айтып берсеңиз. Кандай башталган, кандай болду, азыркы учурда кандай ошол журналисттердин абалы кандай? Чынында биздин кесиптештерибиздин ушул Матраимовдун окуясында роль абдан чоң. Эң башынан бери биздин коллегабыз Улан Эгизбаев бул иликтөөлөрдү биринчилерден болуп чыгарып баштаган. Андан кийин Али Таптакунов. Бул тема ушунчалык чоң болгондуктан эл аралык коллегаларыбыз дагы кошулуп, ошол эле OCRP жана жергиликтүү клуб, FactCheckKG жана башка журналисттер бүт маалыматтарды тизмектеп, ар бир иликтөөсүндө бир иликтөөсүндө Дубайда мүлкүн чыгарса, экинчисин таможня тууралуу айтып берип, үчүнчүсүн Матраимовдун жубайынын сааттары кымбат болуу жана баштыктары брендтик баштыктарын чыгарып көрсөтүп тизмектеп беришти. Бул абдан эффективдүү болду. Бул бийликке журналисттерден, активисттерден абдан чоң мындай жардам болгон да. Бул жардамды ушул туура колдонгону билсе эле көптөгөн иштерди кылса болот эле, мындай элге пайдалуу иштерди. Бирок тилекке каршы өз убагында Сооронбай Жээнбековдун бийлиги бул иликтөөлөрдү кантип колдонууну билген жок. Тескерисинче ууруларды жоопко тартуунун ордуна ал ушул Матраимовду мындай коргоп туруп алышты. Матраимовдордун планы коргоону мындай сезип, андан дагы көп мындай көп Кыргызстанды башкарабыз деп партия ачып, мына толугу менен ушул парламентти алып коебуз деп ойлошкон. Бирок мына азыр өзүбүз ушул теманы талкуулап жатабыз. Матраимов өзү кайда белгисиз. Анын колдоп жүргөн саясатчы, жанында жүргөн оң колу сол колдор аны менен эч кандай байланышуусу жок болчу деп мындай шылтоолорду таап качып жүрүшөт. Мына ушундай азыр ушул иликтөөлөрдүн негизинде, журналисттердин иликтөөлөрдүн негизинде ушул иштери козголуп, мүлктөрү арестке коюлуп жатат. Бирок менин оюмча бул мындан сырткары дагы көптөгөн мүлктөрү бар, көптөгөн акчаларды алып чыгып кетишкен. Биздин кесиптештер тактыктагандай, ал Дубайда дагы бир курулуш тармагында инвестиция салган. Булардын баарын мен ойлойм, УКМКнын текшерип жана кайра мамлекетке кайтарып алганы бүт инструменттери бар. Дагы бир суроо азыр кала жазаптыр. Бул ошол эле Матраимовдун негизги партнеру болгон Абибулла Абдыкадыр жөнүндө да. Абибулла Абдыкадыр негизи бул жалпы эле Кыргызстан эмес, борбор Азиядагы ушундай схемаларды түзгөн киши катары Матраимов менен кошо аты байма-бай айтылып келген киши да, бирок ошол кишинин азыркы бийлик менен чогуу жаңы бир инвестор катары көрсөтүлүп, жаңы бир бизнес борборлорун ачууга да мындай президент менен чогуу жүргөнү муну кандай бааласак болот? Бул эмнени билдирет? Негизи абдан өкүнүчтүү, Хабибулланын аты ушул Матраимов жана Бажыдагы коррупция тууралуу иликтөөлөрдө бир нече жолу аталган. Бирок азыр бийлик менен иштешип, инвестор катары мындай легалдаштырып, бул адамды легалдаштырып атканы негизи туура эмес деп баалайм, туура эмес деп эсептейм. Жанагы коррупция менен күрөшүү мындай тандалма болуп жатат дегени так ушул тууралуу. Эми алдыда көрөбүз, журналисттер жана жарандык активисттер өздөрүнүн иштерин улан кетишет. Дагы ушундай коррупциялык көрүнүштөрдү чыгарып турабыз. Мындай баарын факты менен, баары мындай таңыбыз фактылар менен чыгарып турса, бийлик буга дагы реакция кылат деп ойлойм. Чоң рахмат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бүгүн Арча Медианын эфиринде бажы кызматынын башчысынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун мүлкүнүн өлкөгө кайтарылуусу, анын мыйзамдуулугу жана келечекте кандай кадамдар көрүлүш керек, ушул жөнүндө иликтөөчү журналист Арген Бактыбек уулу менен кеп курдук. Арген, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө, саламатта туруңуздар.